ama iki beş keten sınavı bitti. Hiç kanday kırışkan olmadı. Райондук администрациянын жана билим берүү бөлүмүнүн өкүлдөрү билим уяларынын кышка карата даярдыгын текшерүү максатында мектептерге жеринен барып кабар алды. Алгач Тоо Койнунда жайгашкан Кыштут айылындагы жаңыдан бүткөрүлүп пайдаланууга берилген мектептин кышка карата даярдыгы текшерилди. Кыштут орто мектебине от казан жылытуу системасы орнотулган. Азыркы тапта кышка карата толук көмүр менен камсыздалган. Кышка бардыгы даярбыз. Ona mektep canı salındı. Oşunda öyle katelini de canı salındı. Katelini de bardığını prova kılıp tekşerliğinden öttü. Bardığı cayında. Köy yok. Karabak ayılındağı Botun Armatov atındağı orto mektebi rayon aymağındağı en çoğun mekteplerden biri. Mektep sonku çegara okuyasında jabırkap janına koşumça jaŋı imarat kuruldu. Jakınkı kündörü paydalanuğa berilüsü kütülüdü. Atalgan bilim uyası elektr jılutu sisteması menen jabdılgan kışka tolığı menen dayar. Mektebimiz negizinden küs kışka dayardık boyunca bardığı dayar. Eşkanda kemçilikler yok. Elektr avtomatları, elektr çuvalgıları bir canlanıp bu cağdan mesele yok. Yani canlı korpusuzda en büyürse açkanı duruyoruz. Canlı korpusuzda elektri energiyasının ciletilat. Rezervimiz 20 tonla. Hazır bulunan tonla kergene. Tiyeşelüü kızmat ökülderinin kezikteki tekşerüüsü orta boz ayılındağı Joldoshbay Momunov atındağı orta mektevinde de jürgüzüldü. Jılıtuğa kerektelüüçü kömürdün zapazı oşunday ele jalpı kış mezgiline dayardığı suraldı. Bizde kışka dayardık jakşı. Algaçkı kömürler tüştü. Katyolunumuz bar. Eki katyoldan tırat. Birisi rezervtegi. Анан ошо кышка даярдыгыбыз жакшы буюрса. Эски мектепте биз буржуй печкелерге жакчубуз, класста эми чаңып, балдарга дагындай кыйынчылыктар туурчу. Анан кабыл алуусу дагы эми кыйын болот да, качагар кирип салып атканда туурабыз, сабактагында ойлор бөлүнчү. Азыр эми буюрса быйыл жакшы, шарт эң жакшы. Ошол 150 орундуу типтүү мектепте балдарыбыз жылуу жерде быйыл кышты өткөрүп жакшы баягы билим алмакчы. Текшерүүнүн максаты билим берүү мекемелеринин кышка карата даярдыгын камсыздоо, окуучулардын жылуу бөлмөлөрдө үзгүлтүксүз билим алуусу үчүн шарт түзүү болуп саналат. Баткен районунун аймагында социалдык объектлердин мектеп бала бакчалардын көмүр ташып келүүсү толугу менен азыр камсыздалып атат. Негизинен кышка даярдык өзүн угунда жүрүп атат Баткен районунун аймагында. Бүгүнкү текшерүүнүн максаты Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин тапшырмасына ылайык жеринде барып объектилерди текшерүү болду. Объектилерди текшерген учурубузда көмүрлөр мектептерде, бала бакчаларда жеткирилген. Баткен районунун аймагында жалпы 54 мектеп бар. Алардын 36-сы көмүр менен, 18 мектеп электр энергиясы менен жылытылат. Мезгилине 1844 тонна көмүр керектелет. Көмүр менен камсыздоо бул аймагындагы көмүр шахталары менен келишим түзүлүп, өз убагында жеткирилип жатат. Айсулуу Абдилаким кызы Жыргал Абдижалил уулу, Баткен жаңылыктары.